ЕАЭП мамлекеттериндеги макроэкономикалык абал жана биримдиктин бажы аймагына ташылып келген товарларга байкоо жүргүзүү жана жүктөрдү көзөмөлдөө үчүн навигациялык пломбаларды колдонуу жөнүндө макулдашууну ишке ашыруунун жүрүшү. Ушул жана башка бир катар маселелерди талкуулоого Казакстан аянтча түзүп берди. Нур-Султан шаарындагы Хилтон конок үйүндө Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйыны өттү. Өкмөт башчыларды Казакстандын премьер-министри Алихан Исмаилов тосуп алды. Жыйындын күн тартибине 15 маселе киргизилген. Алар 2022-2023 жылдары биримдик өлкөлөрүндө жарандык авиа курулуш жаатындагы өнөр-жай кызматташтыгын кеңейтүү боюнча жол картасын талкуулоо, ИАЭПтин интеграцияланган маалымат тутумунун абалы жана аны алдыда жакшыртуу, Евразиялык агроэкспресс тездетилген контейнердик темир жол рельси жана айыл чарба продукциясын мультимодалдык ташууну ишке ашыруу боюнча мүчө мамлекеттердин биргелешкен долбоору жана башкалар. Соода маселеси, жакшыртуу, экономикабызды көтөрүү боюнча маселелер. Негизи бул жакта баягы макроэкономиканын өсүшүнө кандай таасир этет, андан тышкары кайсы экономикалык индикаторлор боюнча биз иштешибиз керек, кайсы тармактар боюнча биз ушул экономикабыз жактан, инвестиция жактан, андан кийинтиги мыйзам жактан гармонизация кылыш керек, ошол боюнча көп кылды. Көбүнчө баягы бүгүнкү күндө деле ушу беш мамлекетте көп мыйзамдар бар, ошолор бири бирине шайкеш келбеген. Ошол мыйзамдар боюнча шайкеш келтирүү боюнча болду. Жыйын алгач тар курамда өттү. Министрлер кабинетинин төрагасы Кыргызстандын ИАЭП органдарында төрагалык кылган учурунда көңүл бөлө турган артыкчылыктуу багыттарга жана демилгелерге токтолду. Алар тоскоолдуктарды ыкчам жоюу үчүн натыйжалуу чараларды жана механизмдерди иштеп чыгып ишке киргизүү, өнөр-жай кооперацияларын чыңдоо, азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо, климаттын өзгөрүүсүнүн чакырыктарына жооп берүү үчүн макулдашылган чараларды иштеп чыгуу жана башкалар. Акылбек Жапаров аталган багыттар бешилдик жана ИЭК тарабынан кылдат изилдөөнү жана ишке ашырууну талап кылаарын белгилеп, кесиптештерин жана Евразиялык экономикалык комиссиясын тыгыз кызматташууга чакырды. Төрага болгондон кийин бир топ эле чоң мүмкүнчүлүктөр болот, ошо повесткасындагы өзүң карайсың. Бирок эми эң чоң жоопкерчиликте иштемей да. Эми Кыргызстан тарап жумушка киришти. Мындан кийинки болгон советтерде болобу, министрлик деңгээлде болгон жыйындар болобу, бүт жердин баарында тең биздин Кыргызстан тарап төрагалык кылат. Демек биз дагы Казакстандан тараптан кем эмес, эмдиги жылы жыйынтыктарыбызды чыгарышыбыз керек. Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынына Акылбек Жапаров төрагалык кылды. Дүйнөдөгү социалдык экономикалык оор абалга карабастан 2021 жыл ИАЭП мамлекеттери үчүн жемиштүү жыйынтыкталган. Казакстан төрагалык кылган 2021 жылдын 11 айында ИАЭПтеги өнөр жай өндүрүшү 5% өсүш көрсөткөн. Былтыр биримдик ичинде соода жүгүртүү 18%, башка мамлекеттер менен соода сатык 12.6% көбөйгөн. Бул экономикалык активдүүлүктүн калыбына келгенин айгинелейт. Кыргызстандын товар айлантуусунун көрсөткүчү төмөндөгүдөй. Кыргызстандын ИАЭП өлкөлөрү менен товар айлантуусу былтыр 3 миллиард 428 миллион долларды түзгөн. Бул 2020 жылга салыштырганда 40% көп. Анын ичинде экспорт 803,2 миллион долларды түзүп, дээрлик 45% көбөйгөн. Ал эми импорт 2 миллиард 624 миллион доллар болуп, 39% өскөн. Жалпысынан өлкөнүн соода жүгүртүүсүнүн 47.4% ИАЭП мамлекеттери ээлеген. Кызматташтыкты биргелешкен долбоорлорго инвестиция тартуу менен чыңдоону Россия өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин кеңири форматтагы жыйында белгиледи. Экономиканын өсүүсүнө дем берүү биринчи кезекте калктын бакубаттуулугун арттырууга багытталууга тийиш. Наш основной ориентир — это реализация стратегических направлений развития евразийской экономической интеграции до. Биздин негизги багытыбыз Евразия экономикалык интеграциясын 2025 жылга чейин өнүктүрүү, стратегиясынын багыттарын ишке ашыруу. Иш аракеттер планы абдан кеңири, 200 ашык иш чараны камтыйт. Биз бирдиктүү рынокту жакшыртууну, товар, кызмат, капитал жана жумушчу күчүнүн кыймылындагы тоскоолдуктарды жоюуну улантабыз. Кеңири курамдагы жыйында ИАЭПтин ичинде бажылык жөнгө салуу чөйрөсүндө өз ара аракеттенүү, ИАЭПтин аймагына ташылып келген товарларга байкоо жүргүзүү механизми талкууланды. Комиссия мүчө мамлекеттердин эксперттери менен чогуу ушул жылдын 1-июлунан баштап чет өлкөлүк товарларга байкоо жүргүзүү боюнча сынамык долбоорду ишке ашыруу үчүн зарыл болгон ченемдик укуктук базаны иштеп чыгып макулдашылды.
Навигационная пломба будет весь материал. Навигациялык пломбаларда бардык материал болот. Биз бардык унаны реалдуу режимде көрүп туралабыз. Жүктүнө эсе, курамы, жеткирилүүчү жери тууралуу маалыматтар болушу керек. Бул аркылуу биз товарларды жеткирүүнүн мөөнөтүн кыскартууну көздөп жатабыз. Это касается автомобильных перевозок. Навигациялык пломбаларды орнотуу жана товарларга байкоо жүргүзүү жүк ташуулардын ачык айкындыгын камсыздайт. Негиз эле бешилтиктин санарип интеграциясын жакшыртуу мезгил талабы. Ушу тапта биримдиктин маалымат алмашуу системасы 25% эле иштейт. Бардык маалыматтар ошол эле бажы кызматы боюнча болобу же салык кызматы боюнча болобу электрондук форматта ошо ЕАЭС'тин алкагында алмашыш керек. Биздин азыркы импортерлор же экспортерлор чек араларды өткөндө ошо кагаз түрүндө документтерди көрсөтөт да. ЕАЭС'тин системасы, ошо бирдиктүү системасы бул кагаздарды көрсөтпөй эле дароо эле баягындай маалыматтык система аркылуу өтүп анан көрсөтүлүш керек да. Азыркы учурда булар баары ишке кире элек, бирок 25-нчи жаңы ушу пландар боюнча 2024 жылга чейин баары ишке киргизилиш керек. Жыйында бир катар документтер каралып жактырылды. Алардын арасында Евразиялык Агроэкспресс айыл чарба продукциясын тездетилген темир жол рельси аркылуу ташууну ишке ашыруу боюнча биримдикке мүчө өлкөлөрдүн биргелешкен долбоору жөнүндө тескеме, Евразия экономикалык биримдигинин айрым демилгелерине Өзбекстандын катышуусу жөнүндө маселе алкагындагы тапшырма жана башкалар бар. Биримдиктин органдарында быйыл Кыргызстан төрагалык кылып, анын алкагында бир катар иш-чаралар уюштурулат. Айда биз эң чоң биринчи жолу Евразиялык экономикалык бирдиктин эң чоң алкагындагы бизнес проекттер менен бизнесмендерди күтөбүз, жанагы бир топ өкмөтлөр аралык макулдашууларды күтүп атабыз да. Мына дал ушул жерде ЕАЭС'тин өкмөт башчыларынын кеңири курамдагы жыйыны өтүп, күн тартибине киргизилген бир катар актуалдуу маселелер талкууланды. Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин келерки жыйыны Белоруссиянын демилгеси менен аталган мамлекеттин Брест шаарында өткөрүлмөй болду. Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин жыйыны 2 күнгө созулуп, анын алкагында министрлер кабинетинин төрагасынын эки тараптуу жолугушуулары болду. Орусиянын өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин менен кезиккенде товар айлантуунун жакшырганы белгиленди. Динамично развивается торгово-экономическое инвестиционное сотрудничество. Эки тараптуу соода, экономикалык жана инвестициялык кызматташтык динамикалуу өнүгүп жатат. Алсак өткөн жылдын жыйынтыгы боюнча эки мамлекеттин ортосундагы товар жүгүртүү 47% өсүп, 2,5 миллиард АКШ долларына жакындады. Гуманитардык чөйрөдөгү кызматташтык кеңейүүдө. Кыргызстан менен Россия стратегиялык өнөктөштөр. Эки өлкөнүн дипломатиялык мамилесинин түзүлгөнүнө 30 жыл толот. Кыргыз тарап мындан ары дагы союздук мамилени чыңдоого умтулат. Сотрудничество с Россией для нас имеет особую значимость. Юбилейлик датанын тарыхый маанисин белгилөө менен Кыргызстан Россия менен стратегиялык өнөктөштүк жана союздук мамилелерди мындан ары да чыңдоого умтулаарын белгилеп кетким келет. Кыргыз Республикасы да Евразия экономикалык биримдигинин алкагында интеграция маселелерине өзгөчө маани берет. Бул биздин өлкөнүн тышкы саясатындагы артыкчылыктуу багыттардын бири. Евразия экономикалык биримдигинин органдарында төрагалык кылуу алкагында кыргыз тарап интеграциялык процесстерди мындан ары тереңдетүү жана жалпы максаттарга жетүү үчүн бардык күч аракетин жумшайт. Отношения стратегического партнерства и союзничества. Жолугушууда Кылбек Жапаров Россияда эмгектенип жүргөн кыргызстандыктардын маселесин көтөрдү. Эмгек миграциясындагылардын басымдуу бөлүгү дал ушул мамлекетте жүрөт. Кыргыз-казак алакасын чыңдоо, соода-саттыкты жакшыртуу кесиптеши Алихан Смайыловко жолукканда ортого салынды. Кыргызстан Казакстандын Орталык Азия өңүрүндөгү маңыздуу соода сериктеси болуп табылады. 21 жылдын корутундусу боюнча соода көлөмү шамамен 15% артканы байкалады. Жогору деңгээлде коюлган тапшырмага сәйкес товар айналымынын көлөмү 1 миллиард АКШ долларына дейин жетүү кубантады. Таяу болошакта өз ара товар айналымынын 2 миллиардтык деңгээлине жеткизүүнү сунабыз. Соода алаканы жакшыртуу эки мамлекеттин тең кызыкчылыгына дал келет. Бирок жүктөрдү алып өтүүдө чек ара бекеттеринде көйгөйлөр жаралып келет. Бул маселеге Акылбек Жапаров кесиптешинин көңүлүн бурду. Жакында эле 15-16 февралда Алматы шаарында биздин орун басарларыбыздын деңгээлинде өткөрүлгөн
Кыргыз Республикасы менен Казакстан Республикасынын ортосундагы соода экономикалык кызматташуу боюнча жумушчу топтун биринчи жыйынынын жыйынтыктарын, анын ичинде эки тараптуу күн тартиптеги актуалдуу маселелерди чечүүнүн жолдору талкуулагандыгын кыргыз тарап канааттандырарлык менен белгилейт. Кыргыз Республикасы менен Казакстан Республикасынын чек арасындагы товарларды реалдуу убакытта тоскоолдуксуз өткөрүү боюнча абалды көзөмөлдөө үчүн иш кеңселеринде мониторлорду орнотуу боюнча макулдашууну оң кабыл алдым. Бул кадам чек арада жүк ташуучу унаалардын топтолуп калуусун жокко чыгарууга дагы жардам берет деп мен ишенем. Жолугушууда тараптар Кыргызстанда дүң бөлүштүрүү борборун куруу, Бишкекте Аль-Фараби атындагы Казак улуттук университетинин филиалын ачуу жана Ак Тилек, Кара Суу автожол өткөрүү пункттарынын аймагында индустриалдык соода логистикалык комплекстерди куруу боюнча баарлашышты. Ал эми март айында Бишкекте Кыргыз-Беларусь өкмөттөр аралык жыйынын өткөрүү Беларусь премьер-министри менен Акылбек Жапаров жолукканда сунушталды. Жыйында соода экономикалык, илимий техникалык жана маданий гуманитардык кызматташуу талкууланат. Соңку жылы эки тараптын товар жүгүртүүсү жакшырган. Өткөн жылдагы өз ара товар жүгүртүү дээрлик 72 миллион АКШ долларын түзүп, 2020 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 50% жогорулаган. Бул көрсөткүчтөр инвестициялык бирикмеге кирген биздин мамлекеттердин ортосунда орун алган потенциалга жооп бербейт. Менин пикиримде соода жүгүртүүнү жогорулатууга умтулуубуз керек. Кызматташтыкты бекемдөөгө Белоруссиядагы кызыктар, анын ичинде айыл чарба техникасын жана жүргүнчү ташуучу транспорт жеткирүүгө даяр. Беларусь өндүрүшүнөн чыккан автобус учурда Бишкекте сыноодон өткөрүлүп жатат. 150 автобус республикалык жана жергиликтүү бюджеттин каражатына сатылып алынат. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Жумасереп.